Короче, машинаны жүктөдүк, эми азыр алып барып ташташ керек. Короче, достор, туугандар, передний привод кечээ буксовать этип атып, могул жерден сынып кетти, көрдүңөрбү? Башта сваркаланганбы, эмне болгон? Көрдүңбү, тага? Мына сваркалагандай да. Жакындатсаң. Мынакей, мынакей. Ушуну азыр сбор таптым, оригинал өзүнчө, 100 000 пробег машинаныкы, ситтикин 20 000ге алдым. Этияттагыла, ушуңарды карап жүргүлө, өтө опасный экен. Кечээ, короче, могул жактан коробка жактагысы ыргып кетти да сырткачы, оборот 6га чыкканда. Мынакей, достор, меники могул жери варить этилген экен да, көрдүңөрбү? Машина алып атканда этият болгулачы ушундайдан. Карачы, өзү моундай тегиз болуш керек эле да. Көрсө, бул варить этилген экен. Ошого кечээ буксовать этип, күч келип кетиптир да. Ага, мына жер варить этилген экен да, варить этилген экен, көрдүңүзбү? Мына бүгүнкү алган деп тегиз. Мынакей, мына запчасть алдым да бүгүн, мына общий 20 000ге. Мына биздики сынып калганы, мына. Көрдүңбү? Башта сынып калган неме? Сваркаланганбы, кыскасы ушундай экен да. Жөндөн жөн сынбаптыр да булчу. Кыскасы ушундай. Умарга эми тартып жөнөтүп койдум. Башта муну көрбөдүңүз беле деп койдум эми. Поздно да. Башта текшерип алыш керек эле. Мынакей, достор, берки алган оригинал бушныйды кадап, почти бүтөйүн деп калды. Көрдүңөрбү? Мына ушундай кадалат экен да бул. Мынанын арттары.